запрещен закон. Все, вынести, встать. Камеру сюда зафиксировать. Андрей. Да, белого цвета. Внутри раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, девять, сто. Денежные средства в размере 100, 500 тысяч сумм. АС 922-77-39. Есть. 679. Есть. АС 920-76-80. Есть. Есть. Все купюры были сначала. Так, все. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин коррупцияга каршы кызмат тарабынан отун энергетикалык тармагындагы коррупциялык көрүнүштөрдү жок кылуу багытындагы иш-аракеттердин жүрүшүндө Кыргыз жылуулук энергия мамлекеттик ишканасынын бөлүмдөрүнүн биринде ири өлчөмдөгү көмүр сатып алууда 500 000 сом пара талап кылган фактысы боюнча тендердик комиссиянын мүчөсү кармалды. Такталган боюнча ал жогорудагы акча каражатын 2020-2021 жылдардагы күзгү кышкы сезонуна даярдык көрүүнүн алкагындагы ири көлөмдөгү көмүр сатып алууда Кыргыз жылуулук энергия мамлекеттик ишканасынын жетекчилиги аркылуу ишкердик субъектиден талап кылган. Бул факт боюнча материалдар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 203-чү беренеси боюнча катталды. Учурда кармалган жаран улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, тергөө жүрүп жатат.